Кадимки эле күнүмдүк тиричиликте биз колдонуп жүргөн электр кубаттуулугу кайдан келип чыгат деген суроо туулушу мүмкүн. Балким бул мектеп программасынын 7-класстагы окуу китебинен табылчу суроолордун бири болсо керек. Бирок ошентсе дагы кайдан чыгарын изилдөө үчүн тоо арасынан ордун алган токтогул кезингөздөй жол тарттык. Бул стендте мына ушул нарын гидроэлектростанциялар каскадынын схемасы көрсөтүлгөн. Азыр мен силерге сунушталчу таблодо ар бир ГЭСтин өзүнүн кубаттуулугу жөнүндө маалымат ар бир секунданын 100-ден 1 бөлүгүндө өзгөрүп турат. Анда биринчи табло Үч Коргон гидроэлектростанциясынын таблосу. Азыр биздин көрүшүбүз боюнча 129 000 киловатт. Шамалды Сай жакында ишке кирсе бул табло көрсөтөт дейт. Таш көмүр азыр 21 киловатт. Күрп Сай КЭСи 333, мына азыр 337 киловатт. Ал эми Токтогул КЭСи 563, 576, 574. Жыл бир сөз менен айтканда 560 киловаттын ар берисинде. Мен эмне үчүн муну көрсөтүп атам? Эгерде Кыргыздын кризистен чыгаруу же болбосо Кыргыздын экономикасын өнүктүрүү приоритеттеринин бири мына ушул алтын деп эсептесек, келе эсептеп көрөлү. 1 грамм алтын канча сом? Мейли, ошол 1 грамм алтынды 500 гана киловатт баага сатып алса болот экен. Ал эми бир гана ГЭСтен канча кубаттуулук чыгып атат? Бир гана агрегаттан. Өзүңөр элестетип көргүлө. Кайсыл алтын бизге кымбатка түшөт? Тагыраак айтканда, кайсыл алтынды биз кымбатка сата алабыз? Суудан чыккан электр алтынынбы же жерден казып алган кадимки алтындыбы? Менимче, мына ушул биз турган электр алтыны биз үчүн көп пайда келтирет го деген ой пайда болот. Кантседагы жетүү үчүн мына ушул электр кубаттуулугун бере алчу гидроэлектростанцияларды куруу зарыл экендигин эч ким чана албайт. Анда бүгүнкү көрсөтүүнүн негизги суроолору: гидроэлектр станциялары эмне үчүн курулбайт? Ал эми курулгандары эмне үчүн жетишерлик деңгээлде ишке киргизилбейт? Деги эле гидро куруучулар кимдер? Алардын абалдары кандай? Демек, сиздердин назарыңыздарда Кара көл кубаттуулугу аттуу программа. Алгач Кара көл шаары жөнүндө учкай сөз. Илгери Москва түздөн түз тейлеп турган, эл башка шаарлар тургундарына караганда тогураак, таза, тоо арасына карабай борбордон өнүккөнүрөөк шаар бүгүн элдин кетип, турмуштан кыйынчылыгына карабай өзүнүн оригиналдуулугун бүгүн да сактап калгандыгын төмөндөгү сөздөн байкаса болот. А город Караколь, вы помните, целый город, по-моему, сегодня в СНГ нет аналогичного города, чтобы полностью целый город переходил бы на электроотопление. Это тоже вот приоритет, это тоже вот часть энергетической программы. Кара көл шаарынын тургундары негизинен нарын гидрокаскадынын куруучулары. Акыркы убакта бүлбүлдөп турган үмүт кайра жанып, Шамалды Сай гидроэлектростанциясынын 3-чү агрегатын ишке берүү үчүн акча табылып, алар өз жумушчу жайларында. Тагыраак айтканда, ар ким эле чыдай албаганы менен ардактуу болгон кесип ордунда. Келиңизге 20 жыл болгон. Ушул эле жерде. Ушул жерде бир организацияда. Канча сом айлык аласыңар? Эми айлык ар кандай да эми. Бул айда канча чыкты? Эми бир тоголок болот да, 1000. Сом менен алып атасыңар же өзүңөрдүн валютада? Эми азыр өзүбүздө дулка деп чыгарып койгон, ошо боюнча ошо менен алып атабыз. Эми сомду бир анда санда эле бир мына кийинки айларда бир аванс алдык болгон. Чынында дулка деп коет, ошо менен жашап атабыз. Кагаз акча өзүбүздүкү. Абджапар Абдукалович, вот когда я был в Караколь, единственное, чего я забыл, это спросить происхождение названия, скорее всего, валюта их. Вы в курсе, что за валюта у них? Ну, когда я узнал о существовании дульки, я тоже был приятно удивлен, что наряду с нашим СОМом у энергетиков, особенно у гидроэнергетиков,
используются так называемые дульки. Но когда мы узнали, что за эта единица, один из руководителей Гидроэнергостроя, Дульнев, ввел для обмена товары, которые выдаются вместо зарплаты, муки, сахара, своеобразные талоны. Они называются дульками. Айлаңар жетеді ау тамақ ашқа? Эми табак ашка кандай десем эми өп чапта. Аған Эми кагаз акчабыз чындыгында эч немеге сомго сатып айтты. Эми айла жок, бияктан эми баягы продукт алып келген атат, неметип атат, ошо менен жашап атабыз. Скажите, вы сколько часов работаете в смену? Ну, стараемся угодить. Ну, сколько? Вам конкретно надо, да, значит? Нет, ну вообще у вас норма какая? Норма 8 часов. Вы 8 часов работаете? Нет, 8 Сколько? мы не работаем. 11 часов. А за излишка времени вы получаете? Да? Обязательно. Да, у нас почасовая оплата. Скажите, говорят, ваша работа как ювелирная работа. А вдруг там после запуска что-нибудь по вашей вине? Вы в этом можете? Мы устраняем свои недостатки. Если, предположим, по нашей вине какие-то недостатки возникают, мы их и устраняем. Сколько лет работаете? 20 лет. Здесь? Да, в спецгэме непосредственно. В одной организации. Ну а сейчас в быту как у вас жизнь? Ну, вы, наверное, не хуже знаете меня. Нет, я имею в виду, раньше было хорошо или сейчас? А как раньше? Ну, мы в данный момент находимся в турбинном помещении агрегата номер 3. И, как видите, здесь вот ведутся уже пусконаладочные работы, в которых участвует непосредственно спецгидромонтаж. Спецгэм, иначе еще его называют. Ушул кесипти тандап алганыңа, азыр эми заман оордоп атат да. Ушул кесипти тандап алганыңа өкүнбөйсүң? Жок. А эмнеси менен жагат да? Эмнеси менен иш аябай кызыктуу. Агрегат деген өзүңүздөр билесиздер, Кыргызстанда электроэнергия самый дешевый бизде. Кыргызстандын эмесин көтөрө турган биринчи эмелер ушулар да. ГЭС пускать эткан дешевый электроэнергия башкарган мамлекеттер сатса, эми экономикасын көтөрө турган жакшы эмелерден биз. Люди работают, и вот это меня, честно говоря, очень радует, потому что люди стосковались по работе. Понимаете, стосковались по работе, и вот это желание все-таки сделать чего-то у людей очень большое. Не просто там заработать деньги. Конечно, это тоже сегодня имеет большое значение. Мы начали понемножку выплачивать зарплату, благодаря, честно говоря, лично Акаеву. Вот если бы он не, как говорится, не стукнул и не заставил нам помочь в оплате наших работ, этого бы не было. Вот вы депутат Жогорку Кеңеша. Ваше депутатство помогает вам сейчас, именно в вашей производстве? Понимаете, когда я начинал, хотел стать депутатом, я, честно говоря, думал, что это не очень совместимые дела, и не думал, что это имеет такое большое значение. Действительно, это очень помогает и в производственной деятельности, и в общении с людьми, и в, как говорится, вес слова депутата, вес и прислушиваются к депутату. Это очень серьезное дело и очень нужное, оказывается, дело. Еще затворы. В этом каскаде сколько? 5, да, где-то? Нет, Подтагульская, Курсайская, Ташкоморская, Шамалсайская, В вашем рабочем процессе, вот я имею в виду в процессе строительства, был застой? И какие времена были это? Ну, застой, конечно, у нас был он. Времена тяжелые были. Ну, с чем было это связано? Это, во-первых, может и звучит, все об этом говорят, после, как говорят, распада Союза наступило затишье, были порваны связи, которые связывали нас с многими заводами, фабриками, предприятиями-поставщиками, которые поставляли нам оборудование, металлопрокат, строительные изделия.
Вот это, конечно, очень сильно сказалось на процессе возведения Шамалдасайской ГЭС. Ну, это, естественно, не от хорошей жизни, правильно? От того, что у них наличности не хватает, зарплату не получают. В этом кто виноват? Ну, как вы знаете, по итогам 1994 года, если память мне не изменяет, Казахстан нам задолжал 56 миллионов долларов. Мы в основном оттуда получаем в виде угля, в виде, скажем, пшеницы. И мы частично вынуждены были энергетиками рассчитываться тоже товаром. Поэтому я здесь вижу. Второй вопрос, что все-таки на сегодня уже где-то более 300 миллионов сомов дебиторская задолженность у Нарынгидрэнергостроя. То есть энергетика, вернее. Значит, электроэнергия, она использована, выработана энергетиками, но потребители – это предприятия, промышленные предприятия, бывшие колхозы, совхозы, теперь уже акционерное общество, крестьянское хозяйство. Я не говоря вот о бюджетных организациях, это частные фирмы, компании, все они не своевременно рассчитываются за использованную электроэнергию. Вот из-за этого вот проблема энергетиков. Вот когда вы приступили? После застоя, собственно, работа-то она как такова не прекращалась. Но той интенсивности, которой всегда гордился Нарынгидрэнерстой, вот, той интенсивности не было. Вот. И вот последнее время, так сказать, вот буквально месяц назад опять люди почувствовали веру, что все-таки тяжелые времена вроде бы уже проходят. И опять возрождаются, так сказать, былые традиции. С чего этот подъем начался? Видать, веру в будущее. Рустамбек, вот с какими-то определенными изменениями, допустим, в политике. Внимание, наверное, уже большего внимания со стороны правительства стало оказывать на гидростроителей. А это внимание сейчас достаточно? Ну, я считаю, что пока еще оно недостаточное, в моем понятии. Недостаточное. Потому что такой большой коллектив гидростроителей, он нуждается в очень и очень сильной поддержке со стороны правительства именно. А в чем сейчас выражается поддержка правительства? Я считаю, что, во-первых, необходимо бы людям стабильно выдавать зарплату, выделять средства на приобретение стройматериалов, оборудования. Скоро выборы. Сдача третьего агрегата имеет какое-нибудь отношение? Ну, знаю, что ждете Акаева при сдаче там и так далее. Вот я же сказал, что когда люди работают, конечно, они, работая, думают, как говорится, о своей жизни. Но когда все нормально на работе, когда виден результат сделан на работе, они начинают смотреть, а что же происходит вокруг. Естественно, я считаю, что имеет такое значение для стабилизации, что ли, отношений людей, для отбрасывания таких ненужных эмоций, когда там у людей от безысходности положения, от того, что нет зарплаты, они начинают, появляется такой нигилизм, когда против всего. Вот эту часть я, может быть, не очень, так сказать, объяснил, но вот мне кажется, что вот это удовлетворение от сделанной работы, удовлетворение от того, что эта работа нужна не только лично кому-то, она нужна большому количеству, так сказать, всей стране, это у людей снимает вот это вот напряжение, снимает вот это отношение негативное, независимо к сегодняшнему дню. И люди объективно начинают относиться к тому, что это есть. Я не скрою, что для вот всей страны очень важно, чтобы Акаев остался на месте, потому что первый президент, первый опыт, первые знакомства, первые связи международные, первые какие-то инвестиции.
Это все, ну, заслуга всей страны, как говорится, нашего строя, всего, но здесь очень большая заслуга Акаева. И сейчас, следующее вот время, все-таки, если бы это в другой стране, со стабильным, допустим, строем, тогда президент приходит через год быстро, и уже все знают о нем, и, как говорится, к нему отношения определенные, и начинается выполнение той программы, которую он намечал, идя к президентству. У нас несколько другое дело, потому что все первое, и отдельная страна первая, и президент первый, и опыт первый, и отношения первые. Поэтому этот процесс, естественно, растянулся на, может быть, больше, чем нам хотелось бы. И сейчас только надо вот уже начинать реализовывать то, что было намечено. Поэтому всей стране, конечно, надо, чтобы Акаев остался. Это вот мое личное, как говорится, я в этом даже и хотел бы, чтобы все это поняли. А правда, что иностранные инвесторы свои вклады в нашу экономику, точнее сказать, именно в гидроэлектростроительство, дают под гарантию Акаева? Непростой вопрос. Я вам должен сказать. Любой инвестор, вот, он западный. Ну, мы действительно мы сейчас делаем, приоритет отдаем западным инвесторам. Ну, наши пока родные инвесторы, скажем, отечественные инвесторы еще до этого уровня еще, может быть, не доросли. Действительно, любой инвестор, он будет предпочитать стабильность в той стране, куда они вкладывают деньги. Ну, представьте, что мы с вами были бы очень денежные люди. Если бы мы захотели бы извлечь, чтобы наши деньги мертвым грузом не лежали, а приносили плюс деньги, мы, наверное, вложили бы туда, где не будут никаких революций, никаких, значит, шараханий, будет там политическая стабильность, экономический рост, чтобы экономическая база. А это возможно только при стабильном курсе, когда Скорокаевич проводит эти реформы. И причем непростые реформы, судьбоносные реформы. Естественно, вот, я этому верю, если вот такое вот у вас, когда встречались с энергетиками, такие говорили, что действительно сегодня вот, инвестиции, вот, большая часть инвестиций там, вот, именно из-за того, что Аскаракаевич удалось, ну, Кыргызстан показать, знакомит всему миру, всему вот, инвесторскому миру, если можно так выразиться. Поэтому, ну, как часть вопроса, можно было бы, ну, пусть это не звучит таким, ну, грубо, вот, что инвестиции сегодня ведут под гарантию нашего президента. Ну и для энергостроя это тоже имеет огромное значение, потому что он неравнодушен к энергетике, а мы все, как говорят, романтики энергетики. Поэтому хотелось бы, чтобы он остался, потому что он понимает, что это такое, он уже знает, и коллектив он знает. И коллектив знает, что при этом президенте будет продолжение всего то, что мы хотим делать. Что будет при другом, ясно, будет сначала подбор кадров, потом знакомство. То есть мы опять останемся за бортом, как говорится, государственной экономики и привлечения всех инвестиций и так далее. Мурда силердин мекемеде канча адам иштечү эле? Мурда ушу Нарынгинвестстрой курулуш башкармасында жана субподряддык организацияларында 12 миңге чейин киши иштеген. Азырчы? Азыр 6,5–7 миңге жакын киши иштеп жатат. А калгандары кайда кетти? Калгандары биринчиден мына Шамал Сайгесинин финансылары начар болгондуктан көпчүлүгү Россия Федерациясында курулуштарга кетип калышты. Чет өлкөлөргө кеткендер да болуп атат бизде. Анан жөн эле Бишкекке, башка жакка, айыл чарбасына кеткендер да бар арасында. Кеткендердин көпчүлүгү эле ушул каймактар болсо керек дейм да. Тажрыйбалуу, иштин көзүн билген, мындай чоң даражадагы мастерлер болсо керек. Мисалы үчүн, Россия Федерациясына кеткен жумушчулар бардыгы жогорку класстагы артисттер болчу. Анан кийин кээ бирлери айтышат, жалаң гана славян улутундагы кишилер кетти. Кыргыздын жигиттери, мисалы
500-600ге жакын ошо кыргыздын жаш жигиттери орточо эмелер ушу турмуштун азабынан иш издеп ошол жака кетишкен. Это такой некорректный вопрос. А почему вы не уезжаете? Вы же ведь, насколько я понял, очень квалифицированный работник. А куда уезжать? Сейчас вот смотришь прессу, Мындан читаешь, арты көрсөтүүбүздүн уландысын Кудай буйрса 25 декабрда ушундай эле ат менен чыгарууну пландаштырдык. Ал эми азыр болсо, урматтуу телегөрүүчүлөр, тегиле кыргыз чергесине жарык берген энергетиктер жана гидрокуруучулардын 22 декабрдагы профессионалдык майрамы менен куттуктоо мүмкүнчүлүгүн республиканын биринчи вице-премьер министрине берүү менен андан кийинки музыкалык берүүнү биз майрамдык тартуу катары ыйгарууну туура деп таап отурабыз. Спасибо. Я просто пользуюсь случаем, Мухтарбек, вы вот, не знаю, вот так совпало вот наша встреча с вами, что на днях, буквально 22 декабря, накануне, кстати, вот, когда мы узнаем, значит, результаты президентских выборов, это День энергетиков. Это, значит, это и день гидроэнергостроителей, потому что энергетика без гидроэнергостроителей не мыслим. Поэтому я просто пользуюсь случаем от имени, вот, от своего имени прежде всего. И я думаю, что сегодня присоединиться, ну, почти все члены правительства, от имени правительства. Я хотел бы поздравить наших вот, родных энергетиков, гидростроителей вот этим наступающим праздником, Днем энергетика, и пожелать им такого же вот, значит, патриотического духа, вот, подъема. Ну, я в свою очередь сказать, что правительство никогда не забывало и не забудет, и сделает все возможное для того, чтобы нашим гидростроителям, нашим энергетикам жилось вот, лучше, чем сейчас им живется. Аты аталган көрсөтүүнүн биринчи бөлүгүндө токтогон сөздү улантуу үчүн мен микрофонго Нарын гидрокурулуш акционердик коомунун профсоюздар бөлүмүнүн төрагасы Жаныбек Амановду чакырдым. Мурда силердин мекемеде канча адам иштечү эле? Мурда ушу Нарын гидрострой курулуш башкармасында жана субподряддык организацияларында 12 миңге чейин киши иштеген. Азырчы? Азыр 6,5-7 миңге жакын киши иштеп жатат. Калгандары кайда кетти? Калгандары биринчиден мына Шамал Сайгесинин финансылары начар болгондуктан көпчүлүгү Россия Федерациясында курулуштарга кетип калышты. Чет өлкөлөргө кеткендер да болуп атат бизде. Анан жөн эле Бишкекке, башка жакка, айыл чарбасына кеткендер да бар арасында. Кеткендердин көпчүлүгү эле ушул каймактар болсо керек дейм да. Тажрыйба алуу, иштин көзүн билген, мындай чоң даражадагы мастерлер болсо керек. Мисалы үчүн, Россия Федерациясына кеткен жумушчулар бардыгы жогорку класстагы артисттер болчу. Анан кийин кээ бирлери айтышат, жалаң гана мына славян улутунда кишилер кетип, кыргыздын жигиттери, мисалы 500-600ге жакын ошо кыргыздын жаш жигиттери орточо эмелер ушу турмуштун азабынан иш издеп ошол жака кетишкен. Это такой некорректный вопрос. А почему вы не уезжаете? Вы же ведь, насколько я понял, очень квалифицированный работник. А куда уезжать? Сейчас вот смотришь, прессу читаешь, телевидение смотришь. Везде, в принципе одинаково везде живут. Так что люди не доедают, также получают деньги с большими перебоями. Куда ехать, в принципе? Ошолордун жоктугу билинип атыр. Эми азыр бул Шамал Сайгеси курулуп атканда анча билинбеши мүмкүн, бирок Камбаратага сурганда алар сөз билинет. Камбаратаны курабыз деген үмүт да барбы? Камбаратаны эгер финансия болсо, инвестиция болсо курабыз деген үмүт бар. Куруш керек. А мамлекет өкмөт эмне деп атат буга? Мамлекеттер издеп атабыз, ойлонуп атабыз дейт, бирок конкретный эч жооп жок. Эгер биз курбасак, 3-4 жылдан кийин башка коңшулаш өлкөлөрдөн электр энергияны алтынга сатып алууга мажбур болобуз. А эмне үчүн өкмөттө отургандардын акылы жетпей атабы, же балким силер туура эмес аларга түшүндүрүп аткансыңар? Менимче алардын убактысы жетпей аткан болуш керек буларды ойлонгонго. Мына саясий оюндар көп болуп кетип, бул экономиканы ойлогон киши аз болуп калып атат азыр. Себеби дегенде дайыма эле шайлоо, анан майрамдар, көрүнгөн юбилейлер, мындай экономиканы караган, ойлогон кишилер аз азыр өкмөттө. Ну, по Камбарата я бы сказал, Мухтарбек, что действительно это наша боль сегодня. Камбарата 1 и Камбарата 2, потому что
когда эти гидростроители, они мечтают, по-моему, ими снятся, вот эти строительства этих ГЭСов. Почему? Потому что, во-первых, я более подробно знакомился положением дел в этих ГЭСах, будучи акимом, и сейчас мне не безразлично. Знаете, там уникальное вообще это в мире будет, если все это удачно мы завершим, это будет, и плотина будет возводиться совершенно другим способом, и потенциал этих ГЭСов будут тоже достаточно на хорошем уровне. Но из-за отсутствия сегодня средств в республике, я вообще должен сказать, во всем мире строительство гидроэнергостанций это удел богатых стран. Мне удалось еще, работая в фонде госимущества, видеть в Аризоне там эту знаменитую американскую дамбу. И это не все страны могут похвастаться. Это действительно наше счастье Кыргызстана, что мы еще при Союзе смогли большие капитальные вложения вырвать, скажем, да, если можно так выразиться, чтобы туда вкладывали. И это большие, огромные капитальные вложения нужны. Поэтому сегодня мы ищем иностранных инвесторов. И потом, почему еще иностранные инвесторы осторожничают, понимаете, почему? Потому что, опять-таки, будет у нас политическая стабильность, будут у нас действительно реформы, но они же не будут вкладывать в государственную собственность. Если мы эти даже строящиеся ГЭСы Хамбарата-1, Хамбарата-2 будем или акционировать, или будем создавать на принципах совместного предприятия, они готовы вложить деньги или выкупить часть акций, то есть вложить деньги. Поэтому все-таки я верю, что в эти строительные объекты придут иностранные инвесторы, вкладывать деньги. А сегодня экономика Кыргызстана просто не позволяет строить или же продолжить строительство этих двух ГЭСов. Движение проводит на собственном, все, больше ничего не. Сейчас надо нам в первую очередь их залить. Мы остатки успеем к себе за ночь вывести. А задача такая голубая мечта. Голубая мечта у меня, она из той же области, иметь возможность работать, получать за эту работу оплату. Я не зарплату имею лично свою, не только свою, конечно, свою тоже, потому что у меня тоже, слава богу, задолженность по зарплате. И чтобы люди могли реализовать свою работу, получая каждый день зарплату, каждый месяц зарплату. И хочется все-таки построить Камбаратинскую ГЭС номер 1. Как вы думаете, это удастся? Я думаю, что это реальная задача, и я надеюсь, все-таки мы ее решим. Она настолько глобальна по своему влиянию на весь регион Средней Азии, что очень хотелось бы быть участником и присутствовать, когда эта возможность влияния на экономику всего региона, она осуществилась. Meni kızıktırgan sorularga жооп izlep жүрүp, көптөгөн жумушчулар менен маектешүүгө туура келди. Meni kızыктырган бир гана нерсе, мына ошол жумушчулардын ичинде аял кишилердин орун алуусу. Анда азыр мына ошол КТЖ матлубалар менен болгон маек. Бек иштегениме 4-5 жыл болуп калды. А мурда кайда иштедиң? Мурда шер иштегем 13 жыл. Азыр жумушчу, рабочий. Бетонщик болуп иштейбиз. Ушул аялдын ишиби? Билбейм, өзүбүзгө жагат, иштеп эле атабыз. Аялдар деле иштейт да. А башка жумуш болсо кетет элеңиз? Жок, мен көнүп калдым, иштей берем ошол жерге. Эмнеси менен жагып атат? Өзүмдүн ишим өзүмө жагат да, мисалы. Рабочийларым, коллективим баары жагат. А үй бүлөгө жетишип атасыз? Жетишем. Оор эмеспи ишиңер? Аял киши үчүн. Оор болгондо оор эмес де оор эмес. Азыр кээ бир менмин деген жигиттер чыдабай базарга чыгат. Базарга дагы талант керек да. Биз беки көнүп калганбыз, беки иштей беребиз.
базарга талантыбыз жетпейт ага чыкканга. Ай сиз şu kasb o'zingizga yoqadimi? Ha, yoqadi. Shu kasbda 15 yildan beri ishlayman. Nimasi bilan yoqadi? Bilmadim. Nima desam ekan, bu işte, ну как, можно пофантазировать, что ли, можно что-нибудь такое свое придумать. Да и вообще мне нравится своя работа. Женское ли это дело? По правде сказать, может и не женская, потому что у нас работа тяжелая. Ну, а как вы выдерживаете все это? Или это, как вам сказать, душевная потребность или материальная? Не знаю, если сказать по правде, если я не работаю, я заболеваю. У меня такой характер. Кап. Эгерде элдин бардыгы эле мына ушул эки эжеге окшоп жумуш үчүн күйсө кана. Кесип тандыганыңыз өкүм эмеспи? Жок. Эмнеси менен кызык? Эми өзүм биринчи плотник болуп иштегем да иште. Кийин сварщик плотник болуп эметтим. Ошондон бери иштеп келатам. Неге өкүнөмүн? Өзүм билген билимим ошо болгондон кийин ашык эмет албагандан кийин биздин малыбызда окуу сокуу Өзбекстанга кетип иштеп кыйналдык. Жаш кыз аталарыбыз шак кетип анан окуй албай калганбыз. Толук 8 бит албай калгам. Ошондон үчүн ушул эмеге 17 жаш менен келип иштеп калганмын. Сиздин ишиңиз эмнеси менен кызык? Өзүм ишим жагат өзүмө. Эмнеси менен жагат? Кылган өзүм эмем, иштеген кызматым өзүм. Эта работа мужская, правда? Она на ваш характер не влияет? Может и влияет в какой-то мере. А в чем это выражать? В грубости, может. Вы хотите сказать, что вы грубы? Да. А в чем это выражать? Не знаю. Материться умеете? А кто сейчас не умеет материться? Жизнь заставит всех материться. Отпускай чыгасызбы? Чыгам. Кайсы айларда? Şu sentavlarda çıkam, 1 yıl boldu çıkmadım ben. Отпускка чыкканда канча өткөрөсүз отпусканы? 1-3 yıl boldu, 30'ga çıkkanda үйde dem alam. Andan narkı 30'ga çıkkanda 15 gün dem alıp 15 gün işe çakırıp ketediler beni. Эки жакка чыгып куроо ортондан. Yok, ayak işe barбагам. Неге? Bilbem, sredstva жетишпейби. Барууну каалай элең? Каалайм барууну. Айтып көрдүңүзбү? Айтыбам көрбөдүм, бирөө пырлык айтам кылбады. Айтканым жок. Мен başta Токтол кезди, Атбашы кезди, районда куруп жүргөн маалдарда ишке 15 gün dem алсам, bir hafta сразу ишке чакырып кететилер. Иштей беретилер. Анда бригадир эмес элем, просто рабочий, сварщик плотно келем, иштей беретилер. Канча сомдон айлык аласыз? Азырбы? Азыр эми жакында bir 6 ay болду, ошо 1000 сомдон ашык болуп атат. Жетип атабы? Жетет, акчаны берип турса жетет. Алып атасыңарбы тек? Алабыз, дүлкө берет, продукту берет. Шеттеп, тегилик кылып атабыз ушул иши менен. Материалдар кайерден аласыңар? Материалдарды канттагы цемент заводдон цемент алып атабыз. 1800 тонна цемент алдык. Жакындарынын ичинде где-то 11 000 дана шипр алып атабыз ал жерден. Калган материалдарды ушул Мадумарата, Жаңгурулуш деген Жалал Абадта фирмалар менен ошолордун жардамы менен бир 150 тоннадай металл алдык. Ушулардын баардыгы канча жетет эми? Эми булардын баардыгы эми көпкө эле жетпейт да, 1-2 ай 3 айга жетиши мүмкүн, андан ашпайт. Андан ары эмне кыласыңар? Андан ары дагы финансирование болсо, андан ары иш жылышы мүмкүн. Болобу финансирование? Финансирование болот го деп үмүттөнүп атабыз. Кандай деп ойлойсуз? Деги эле ушунун баардыгын чечиш кимдин колунда деп ойлойсуз? Ар дайым материал өз убагында келип турса, силер өндүрүштү гана ойлосоңор да. Эми бул өз үстүндө өкмөттө го дейм. Өз үстүндө өкмөт чечип берсе, инвесторлор жардам болсо чечилет го дейм булар. Теперь непонятно. Абджипар Абдукарович. Гидростроители понимают, народ Кыргызстана понимает, глава государства понимает, что да, Богом дан. Ну а почему дело стоит? Ну, я бы не сказал, что дело стоит. Я имею в виду хотя бы вот в виде 5 ГЭС. Нет, даже вот в виде 5 ГЭС. Сказал бы, что сегодня уделяется определенное внимание. Другое дело, есть объективные трудности. Какие?
Ну, допустим, очень трудно шли, значит, строительство на двух гидроэлектростанциях, строящихся гидроэлектростанциях. Это Ташкумурская ГЭС, это Шамалдысайская ГЭС. И я просто вот не ради вот такого самоуспокоения, а ради как вот факт хочу сказать, что пуск вот на днях, пуск третьего агрегата Шамалдысайской ГЭС, тем самым завершается вообще вот все вот три агрегата будут работать в этой Шамалдысайском ГЭС. И потом, помните, в 1994 году пуск второго агрегата, вот Аскар Акаевич приезжал, открывал, и тогда вот, и Казбек Бексултанович был вот, жив. Это было ликование, знаете, вот я вот сейчас, когда вы задали вопрос, я просто хочу сказать, что, пожалуй, сегодня нет такого аналогичного примера вот на территории СНГ. Извините, вот ГЭСы строили в Таджикистане, ГЭСы строили других в России, вот. Но сегодня вот официальной информации вы не найдете ни одной информации, что где-то пустили очередной агрегат. И я вот молю Бога, чтобы наш народ не сглазило, что, потому что вперед руководству Аскара Акаевича удается, как бы тяжело не было Кыргызстаном, какие бы экономические вот, не переживали кризисные моменты, нам удается два ГЭСа, вот, вернее, два агрегата ввести в строй, тем самым завершит целую гидроэнергостанцию. Ушу Горбачев 85-жылы бийликкеле, ошондон бери ушундай чоң курулуштарда, гидротехнический курулуштарда только ушу Кыргызстанда агрегаттар ишке киргизилип атат. Башка мына Сибирде, Россияда, Прибалтикада, Түндүк Кавказда да ГЭСтер куруп аткан, аларда эч бир агрегат ишке кирилген жок. Вот мына жакында бизден шеф инженерлер, ошол жактан представительдер келет, ошолор муну далилдеп бере алышат. Романтик. Ну, вообще многие говорят, к сожалению, да, обо мне. Но я вообще считаю, что я романтик. И не жалею об этом. Скажите, пожалуйста, в вашей работе в чем заключается романтика? Понимаете, вот то оборудование, которое мы монтируем, это оборудование весит там 1000 тонн. И потом, когда оно приходит в движение и начинает работать, и мы знаем, что от этого движения вырабатывается такой огромный... Ведь представить себе, вот, допустим, с одного места, на котором ты стоишь, выходит мощность 50 тысяч киловатт. 50 тысяч киловатт. Каждая семья там имеет в квартире мощность там, 2 киловатт, 3 киловатт. Представляете, одно место, которое мы, как говорится, собрали воедино, кучу металла, кучу бетона, кучу там дерева и так далее, и оно вдруг оживает и начинает вращаться. Это как-то человека поднимает в своих глазах. Он видит, что его труд приводит в движение такую огромную массу энергии. И это доставляет огромное удовольствие людям. Я попробую вас провоцировать. Скоро вы... Ана говорит, Абдулкайтанов, неден баштау керек, ушу жаштардағы романтиканы, ушу құрылысшының романтикасын өлүктүрүүчү. Акчаны эсепке албаганда. Акчаны эсепке албаганда эми азыркы кезде биздин жашоо турмуш башкача болуп калбадыбы? Мурда жаштар өзүнүн оюну максатыны ишке ашырса болот эле да. А бүгүнкү күндө жаштар өзүнүн оюну максатыны иш үстүндө, жумуш үстүндө ишке ашыра албай калды да. Эмнеге дегенде бүгүнкү күндө жана мен айтып кеттим, жаштарга иш жок, жумуш жок. А жумуш жок болгондон кийин ал оюну өзүнүн максатыны иш үстүндө ашырышка ага шарт жок болуп калды. А мурунку кезде чоң жаштардын уюму барды, комсомол деген. Ошо комсомол аркылуу көп ойлорун жумушка ашырып, максаттарга жетишкенге көп шарттар бар эле. Ошон үчүн азыр бүгүнкү шарт, бүгүнкү күнгү мезгил, менин оюмча жаштардын аз-маз өз укугуну, өзүнүн
insan katarlı sezimini azmaz jogotup koysa kerek degendey, jogottu degendey fikir payda bolup atat da. Көрсөтүүнүн финалындагы суроо. Zaman оор. Нанга да тыйын жок кеде. Бирок ошентсе дагы эмне үчүн мына ушундай тооташтын арасында иштөөгө мажбур болот? Эмне себеби бар? Эмне ушул жашоого түрткү болгон генератордун ролун аткарып атат? Сиздин кылып аткан ишиңиздин кимге кереги бар? Кандай деп ойлойсуз? Эми неме жагынан ойлосок баарыбызга эле керек. Чынында Кыргызстандын өзүнө. Анан бир жагынан карап отурсаң, жана акча чыкпаган неме ойлоп отурсаң, чындыгында эч ким керек. Бирок жакшылап эгер өзүбүздүн немелер чоңдор ойлонсо, өзүбүзгө эле керек эле Кыргызстандын бала чака баардык кийинки немелерге деле поколенияга деле. Давайте чисто патриотически я отвечу вот на этот вопрос. Если я уже живу здесь, то в конце концов мне это и надо, понимаете? Бир өзүм эмес, Кыргыз элине керек да. Бир мен өзүм үчүн иштеген жерим жок да. Ну вот вы сейчас работаете, вот кого я не спрашиваю, все говорят, зарплату не видим почти. Ну, работаем. Ну, к черту эту работу. Может, вообще не надо ее работать? Может, вообще там, кому это все нужно? Ну, я бы не сказал, что это кому-то. Во-первых, нужно всем нам, жителям Республики Кыргызстан. Потому что на сегодняшний день, как жизнь показала, что гидроэнергетика – это основное направление должно развиваться. Потому что других энергоносителей, ресурсов, увы, нету. А если они есть, но очень-очень мизерном количестве. То есть с переходом на широкое строительство гидроэлектростанции Верхнего Каскада, это же появляется дополнительная электроэнергия. Это отопление в домах, вот, освещение, отопление, уют улучшается. Затраты на энергоносители, это уже на привозной, как уголь, нефть, топливо различного рода. Я считаю, что вот... Мен жана айттым го, бизде убактысында 12 миңге жакын кишилер иштеген деп. Бардыгы содер алып отура алышпайт, бардыгы дыйганчылык жагына кете албайт, бардыгы башка жака кете албайт. Биринчиден жумуш өзүбүзгө керек. Экинчиден бул Нарын дарыясында 22 кеске чейин курулуш керек эле. Азыр только 5 гана курулду. А калган 15 кесин ким курат? Только ушу биздин коллектив куруш керек. Бул коллектив 56-жылдан бери ушу 40 жыл болду түзүлгөнүнө. Анан эгер бул коллектив сакталып калбаса, кийин чет өлкөдөн долларга чакырып специалисттерди алып келип курууга мажбур болобуз. Азыр биздин агайыбыз Казбек Бексултанович Хориев бизге айтып түшүндүргөндө, мурда биз эми эле ишти баштаганда, арыкта жөнөкөй эле Кудай берген арыкта, Кудай берген агып аткан сууду, ошол суудун күчүнү колдонбогон адам бул эч кандай чоң жетишкенчиликтерге барбайт. Буну колдонбосо, ал адам өмүрүдө көп зыян келтирген болот элиге, жериге деген бир жакшы сөздөр эсте калганда. Владимир Николаевич, ну что здесь удерживает этот коллектив? Вот на базаре легче заработать на жизнь, правда ведь? Что удерживает их здесь? Я думаю, что в основном удерживает романтика та же самая, потому что весь коллектив сейчас остался только те, кто работает очень долго. И люди уже так привыкли к этой работе и так с ней связаны уже просто профессионально, что менять сейчас профессию для многих. Көрсөтүүнү даярдоого жардам бергендер Рустем Кулиевке, Жаныбек Аманович Амановка, Чиркей Аскаровка, Мемоналы Таласбаевка, Асан Батырбековка, Абдул Ахматович Дербишевка, Абдыжапар Абдыкарыч Тагаевка, Акыл Жапаровка, Штевелев Владимир Николаевичтарга чоң ыраазылык билдирүү менен бирге булардын азыркы ансыз деле оор заманда оор миссияны аткаруудагы өзүнүн милдетин толугу менен аягына чыгаруу үчүн албан күч, албан ийгиликтерди каалоого уруксат бересиздер. Бүгүнкү программанын автору жана алып барган Мыктыбек Арыстанбек, оператору
Токтоболот Бахапов.